2004 Бириккен Улуттар Уюмунун Ассамблеясына 9 декабрь коррупцияга каршы күрөшүү күнү деп кабыл алынган. Коррупцияга каршы турууга 95 мамлекет макулдук берип, өлкөдөгү жемкорлук менен паракорлукту ооздуктоого чогуу чараны аракет көрүү маселеси көтөрүлгөн. Кыргызстанда коррупцияга каршы күрөшүү деңгээлин баалай келгенде, ага каршы күрөшүү үчүн түзүлгөн кызматтар өздөрү килиптер болуп аралашып кеткени маалым. Мындан улам так ушул иш менен алектенген финансы полициясы жана УКМКнын алдындагы антикоррупциялык кызматтар жоюлуп, коррупцияга каршы ишкерлер кеңеши түзүлгөн. Ага келген арыздооматтар президенттин көзөмөлүндө турат. Бирок маселе бир кызматты жоюп башкасын түптөгөнү менен натыйжа керек. Андыктан ишкерлер кеңешине тамырлашып кеткен схеманы жоюу, андан кутулуунун стратегиясын иштеп чыгуу тапшырмасы берилген. Кантип коррупция болуп атат, эмне үчүн болуп атат, бул ошонун негиздери, маңыздарын анан ушул өкмөттүн кызматкерлерине жардам берип, анан элдин эмне көйгөйлөрү бар, эң негизгиси ушул жерде элдин көйгөйлөрү эмнеден келип чыгып атат, эмне үчүн биз коррупция деп атабыз. Мунун баардыгы тең ушул мыйзамдардын бузулган жерлери дагы бар деп эсептейбиз. Ошонун баарын карап чыгышыбыз керек. Аталган кеңештин курамында мамлекет үчүн иштей турган патриот инсандар, жемкорлордун торунан коррупциянын сазынан өлкөнү сууруп чыгууга салым кошо ала турган адистер бар экен. Ар бир тармакты иликтеп, кайсы учурда кайсы мыйзам, жобо коррупцияга жол ачып жаткандыгын талдап чыгышат. Ар бир тармак боюнча адистер иш алып барышат. Буга чейин бир жума бою мамлекеттик органдарда тегерек стол жыйындарды уюштуруп келген өкүлдөр атайын стратегия иштеп чыгып, анын концепциясын коомдук талкууга чыгарабыз деп турушат. Негизгиси башкы прокуратура менен биргеликте иш алып барышат. Ошо концепцияны алганда стратегия иштеп чыгып атабыз. Ошо стратегияны алганда иш план бекилет. Ошол иш планда, стратегияда ошол жерде жазылат. Жакын арада биз коомчулук алып чыгабыз ошону. Коррупция менен күрөшүү, мына башкы прокуратуранын алдында коррупция менен күрөшө турган тергөө тобу ачылды. Ошол тергөөдө аныктайт, биз коомчулук, журналисттер, биз резонанс жаратып, ошону ачыкка чыгарып берип турабыз. Мындай маанилүү маселе боюнча иш жүргүзүүдө жарандык коом өкүлдөрү да колдон келген жардамын көрсөтүп, кайдыгерликтен алыс. Ар бир тармакта орнуна чоголуп калган коррупциянын тамырын кыркуу бир тармак же бир адис үчүн оор болгондуктан жапа-тырмак салым кошуу зарыл. Антпесе натыйжа бербейт. Коррупцияга каршы күрөшүүнүн эл аралык күнүнө карата уюштурулган жыйынга катышкан жарандык коомдун өкүлдөрү өлкөдө эң алгач коомдук адептүүлүктү жогорулатуу зарыл дешет. Анткени патриоттуулук деңгээлибиз төмөндөп кеткендигин кесепети, коомдун туруксуздугу да ушул абалга кептеген. Наша сфера деятельности. Биздин сферанын ишмердүүлүгүн айтсам, коррупцияга кабылгандар менен түздөн түз иштешебиз. Биз жарандык коомдун өкүлү катары коррупцияга каршы күрөшүү боюнча стратегияда дүйнөлүк практиканы, алардын тажрыйбасынын артында жетишилген жыйынтыктарды эске алуубуз кажет. Ананда биринчи кезекте коомдук адептүүлүктү жогорулатуу зарыл. Анткени бизде патриоттуулук жактан деңгээлибиз төмөндөп кеткен. Эң оолу элдин ишенимине ээ болуу үчүн мамлекеттик жогорку кызматкерлер квалификациялык деңгээлин жогорулатышы керек. Өлкөдө коррупция терең кирип кеткендиктен аз каражат сарыптап жогорку жыйынтыкка жетүүчү жолду таап чыгуу зарыл. Менимче мындай масштабтуу аракеттен жыйынтык болот деп ойлойм. В первую очередь нам не. Ишкерлер кеңешинин мүчөлөрүнүн билдирүүсү боюнча стратегияны алкаганда 3 жылдык план түзүлүп бекитилет. Ар бир тармак боюнча өзүнчө топтор иш алып барат. Кээ бир мамлекеттик кызматтарда мыйзамдарды өзгөртүү, жоболорду иштеп чыгуу жагдай жаралса, ага жараша аракеттер көрүлөт. Дегенкиси коррупцияга жол берген мыйзамдагы кемчиликтер таап, ага бөгүт коюу жолдору иштелип чыгат. Шекер Сатыбалдиева, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ.